7 февральдагы урунтуу окуялар топтому менен тааныштырууну улантабыз. 5 февральда Жалабат облусунун Базар Коргон районундагы айылдардын биринде контейнердин ичинен өрт чыккан. Кырсыктын кесепетинен 3 адам жабыркап, алардын бири каза болду. Маалым болгондой, өрттүн кесепетинен 14 жаштагы өспүрүмдүн сол буту, ал эми 13 жаштагы өспүрүмдүн бети, башы жана 2 колунун алакандары, манжалары күйгөн. 21 жаштагы тургундун денесинин 85% күйүп ооруканада каза болгон. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматынын билдирүүсүндө өрт кырсыгы балдардын шоктугунан улам келип чыккан деп божомолдонууда. Ал эми өздүк булактарыбыздын айтуусунда өрт каза болгон бала контейнердеги күйүүчү майга ширенке чагып жибергенинен улам келип чыккан. 6 февраль күнү Түркиянын Стамбул шаарында 8 кабаттуу үй урап түштү. Түркиялык басылмалардын маалыматына караганда, куткаруучулар уранды астынан 2 кишинин жансыз денесин жана жаракат алган 6 адамды чыгарышкан. Айрым маалыматтарга караганда, бул үйдө 12 үй бүлө жашачу жана алдыңкы кабатында кийим тигүүчү жана оңдоочу ателье болгон. Ал жерде 20-25 киши эмгектенип келген. Мындан улам уранды астында кеминде дагы 20дан ашык адам бар болушу мүмкүн деген маалыматтар айтылууда. Азырынча үйдүн эмнеден улам урап түшкөнү белгисиз. Шаар башчылыгы имарат жардыруудан улам урады деп айтылып жаткан маалыматтарды четке кагууда. 2002 жылы эфирге чыгып дүйнөнү дүңгүрөткөн Корей толкунунун жаратуучусу аталган кышкы саната сериалынын уландысы тартылат. Бул тууралуу сериалды тарта турган компаниянын өкүлүнө шилтеме берип, чет элдик басылмалар жазып чыгышты. Белгилүү болгондой, сериалды тарткан компаниянын өкүлү жакын арада тартуу иштери башталарын айтканы менен, башкы ролду ким ойной турганы жөнүндө маалымат берген эмес. Белгилүү болгондой, кышкы санатанын сценарийин жазган Юн Ын Кёнг менен Ким Ын Хи бул долбоордо да бирге иштейт. Ал эми сериалдын баштапкы режиссёру Юн Сок Хо бул жолу тартуу иштерине катышууга макул болгон эмес. Буга кышкы санатада Сон Хёктун ролун аткарган актер Пак Ён Ханын 2010 жылы өз өмүрүнө кол салып көз жумганы себеп болгон. Азыр болсо биздин каналга жазылууну унутпаңыз. Нокат районунда унаанын тормозу иштебей калгандыктан айдоочу 2 адамды сүзүп, алардын бири каза болду. Маалыматка ылайык, кырсык 4 февраль күнү Көк Жар айылында орун алган. Анда 26 жаштагы Hyundai Starex унаасынын айдоочусу унааны башкара албай базардагы тандырдын ичине кирип кеткен. Нокат районунун 41 жана 13 жаштагы тургундары унаа алдында калып, 13 жаштагы өспүрүм кырсык болгон жерде көз жумган. Ал эми айдоочу жаракат алып шаардык ооруканага жаткырылган. Учурда бул факт боюнча тийиштүү экспертизалар дайындалып, териштирүү иштери орун алууда. Бишкек жылуулук электр борборун жаңылоо боюнча депутат Асылбек Жээнбековдун жоопкерчилиги каралбайт. Бул тууралуу 7 февралда маалымат жыйында Коопсуздук кеңештин катчысы Дамир Сагынбаев билдирди. Ал жепти модернизациялоого байланыштуу козголгон кылмыш иши боюнча тергөө амалдары соңуна чыкканын айтып, бул аптанын аягына чейин иш сотко өтө турганын билдирип, баардык күнөөлүү адамдарга айып коюлганын кошумчалады. Буга чейин Сапар Исаковдун жактоочусу Нурбек Токтокунов парламенттин мурдагы төрагасы Асылбек Жээнбековду жана ошол кездеги 3 комитеттин төрагаларын Бишкек ЖЭБин модернизациялоого байланыштуу жоопкерчиликке тартууну талап кылган. Анын айтымында Кытайдын Тибея компаниясы менен макулдашууну ратификациялоодо парламенттин ошол кездеги төрагасы Асылбек Жээнбековдун да жоопкерчилиги бар. Ушул жана башка маалыматтар менен толук www.super-kg сайтынан тааныша аласыздар.